Бар бар алынча, жок алынча, ашыкча чыгымдарды кыскартып атабыз биз. Мына ошо аксакалдардын кийлигиши менен, өкмөтүбүздүн кийлигиши менен жөн эле ашыкча чыгым, өлгөндүн үстүнө көмгөн болуп жаман болот экен, балам. Анын үйүндө жети сегиз баласы калса, анан анын башчысы кайтыш кылса, аны дагы карыздар кылып өлүм житимге батырыш эч шариятка, исламга, адамгерчиликке туура келбейт, балам. Ушул нерселерди барынча кыскартып атабыз. Көп эле алыс сууктан келгендерге нараагыракта бир кичине оокат уюштуруп берип коюп атабыз, балам. Нараагыракта ошо ыйлап турган жерлерден алысыраак үйлөрдө. Бул деген шариятка, адамийликке туура келет. Анан дагы бизди көйгөй маселебиз мынабу ЗАГС маселеси көп кыйнап атат, балам. 300-400 миңге чейин чыгым кетет экен. Анан көптөрү жылаңач, көкүрөгү ачык, жоонсандан бери ачык. Анан кайнатасы оюнга түшсүн, кайненеси оюнга түшсүн деген гаптар мусулманчылыкка, кыргыздын үрп адат салтына такыр туура келбейт. Эки жаш төрдө отурса, кайната менен кайнене, аталары пастта отурса, эч адамийликке, адап ахлакка туура келбейт, балам. Ушул нерселерди жакшына кылып элге чагылдырып, мына аксакалдардан суранарыбыз ушу. Кыскасы, вечерди мына кыскартсак, ресторанды жок кылсак деген ниеттерибиз бар. Аксакалдардын негизги максатыбыз ушу. Эй, бир күйгө турган нерсе мына турат го, кургустан 150-200 сом экен. Ал жерге 70-80 миң сом кетет экен, эй. Мынау чыгымды жок кылбайлыбы? Эң туура, мына ашык. Эй, бунун эмне кереги бар, эй? Өлүмгө бир жыл сойгондо эле палан деп көтөрүп чыксак. Эй, кыргыздын салты, кыргыз жок болгондо калат бу. Бу союз караш. Калбайт, убара болбогула. О, нарагын эми айтам мен муну, ушул гапты. О, эмнеге Алайбектин атасы өлгөндө алты жылкы сойду? Сооронбайдын атасы өлгөндө 11 жылкы, 12 жылкы сойду. А? Бар сойдубу? Бар адам кимге берип атат? Жокко берип атабы? Эл жеп атат, каер ысырап? Айт, мына ысырап. Жебей итке таштадык деген жерди. Айткыла, 2000 аксакалдар. Жебей итке таштадыңар 1,5 миң. Эй, мынабу жок кылайлык, акелер, эй. Жеп жылаңач болуп кайната кайнененин алдында, эй, бу сатыр аврат деген мусулманчылыкта оор гап, эй. Денесин ачып, эй, жылаңач жүрүү эркекти кызыктырып эле. А, жалган жер болсо айткыла, эй. Ушу мен күйгөм, кыйналам. Эй, жоон саны ачык. Көкүрөк эмчегинин жарымы ачык. Эркекти кызыктырып өзүнө чакыруу максат. О зинат кылган, зына кылган мен бара. Э, зина кылган менен тең да ол, а. Э, аксакалдар. Ушул нерселерди ham бир ортого салып, эй. Ошо ЗАГСти жок эле. Өтө эле ЗАГС зарыл болсо, мына аттокур деген бир автобуска салып, кызым беделе Кара-Чорого апарып койду бир союш менен. Мына аттокур. Болот ошо. Менин күйөө балам. Кызым берди эле, баардыгын бир автобуска салды. Кара-Чорого апарып мейман кылып кайтып келди. А муну шуну колдобойлубу? А? Э, силердин жүрөгүңөрдө өйө ушу гап. Өтө жылаңач. Эй, кредит алса, э, барды тим го, бар чачат ол. Онуку халал пул эмес. Таза пул эмес ол. Э, ушул нерселерди бир ортого салып, эй, каерде болсо ушуну айтпайлыбы? Жакшы. Э, эмнеге бул кыргызда эле бар, башка улутта жок? Туура айтып атасыз. Туура айтып. Эй, Вечерди жок кылыш керек өзү. Туура айтасыз. ЗАГС. О, эмне кереги бар, эй? О, ошо вечер болгон жерде бир мушташ болот. Болот, сөзсүз болот. Жалганбы? Айнектер сынып атат. Ооба. Ресторандын айнектери. Э, ушуларды ham бир көтөргүл, аксакалдар. Мен аксакалдардан, силерден суранарым ушул эле, башка нерсени суранбайм. Жакшы. Же жалган болсо айткыла. Колдойбуз, жакшы. Э, колдоп бергиле ушуну. Колдойбуз, жакшы. Жапар, сенден тилиң өтөт бир элге. А? Мен ушуга кыйналам, акелер. Кошумча габым ушул. Жакшы.